Болуп калсаңыз, ажыдаарга айланып кетпейсизби? Эми ушул мезгилге чейин айланбаган эми айланам. Ушул мезгилге чейин айланса, менин алты жолу мүмкүнчүлүгүм бар айланып кетишке. Жок, мен дагы бир жолу айтып атам. Ажыдаарга айланбастын жолун билет, таап билесизби дейт. Билем. Ыйман деген жол бар. Ыйман деген. Аябай жеңил ажыдаарга айланбаштын жолу. 5 убакыт намазыңда напсыңды тый деп. Ол сурак. Тый деп. Өзүңө берилбеген жүрөктөн сакта деп, кабыл болбогон дубадан сакта деп, тойбогон напсиден сакта деп, арамдан сакта деп кой. Ниетиңди түз деп, сен ажыдаар болбойсуң. Сен инсан болосуң. Мына Умар радиаллаху анху кечинде отурганда моундай чыракты жагат экен да, май чыракты жагып, элдердин баардык элден келип түшкөн, башка мамлекеттерден келген кагаздарды окуйт экен. Кагаздарды окуп бүтүп, жумуш бүтүргөндөн кийин бул чыракты өчүрүп, бул чыракты күйгүзөт экен дагы, ошону менен китеп окуйт экен. Анан муну түшүнбөгөндөр айтат: «Эй, мусулмандардын падышасы, бул эмнеге сиз кагазды бул чырак менен окудуңуз да, а китепти бул чырак менен окуп атасыз?» десе, бул мамлекеттин чырагы дейт. Мамлекеттик иштерге күйгүздүм мен. Мамлекеттик иштерди карадым, ошону окудум. Бул чыракты, китепти мен өзүм үчүн окуп атам. Бул майды мен өзүмдүн чөнтөгүмдөн күйгүзүшүм керек дейт. Мына ушунчалык даражада корккон инсандар, ушунчалык даражада корккон. Алладан корккон, конституциядан эмес, жоголуп кетти, жоголуп кеткен жок мамлекет, калк. Мыйзамдардан эмес, ким кааласа өзгөртө берет деп. Алладан коркуш керек, туугандар, Алладан. Түбөлүктүүлүктөн. Мына Иса алейхиссалам, билесиздер, бүтүндөй пайгамбарлардын баары бул заман, ол заман күнөөлөрдүн баары кечирилген. Ошол күнөөнүн кечирилгенине карабастан, Иса алейхиссалам ар намазга турганда денесинен кан чыгып кетет деп. Неге деп сураса, айтат экен: Алланын алдына барыштан ушунчалык корккон. А биз кимбиз? Камсы дөңгөр пендебиз. Мына ошол коркунучтар жүрөгүңдө уялаган болсо, кантип бирөөнүн акысын жейсиң?